Кутмандуу күнүңүздөр менен урматтуу көрөрмандар. Жамааттык медианын эл собол көрсөтүүсү өз эфирин баштайт. Кызматта Касиет Кубанычбек кызы. Биз бүгүнкү эфирибиз экология темасына арналат. Тактап айтканда Кыргызстандагы экологиялык проблемасы жөнүндө сөз кылабыз. Студиябыздын коноктору Айгине маданий изилдөө борборунун долбоор жетекчиси Чолпонай Усубалиева Күрүшүк жана Арча коомдук фондунун долбоор адиси Кундуз Адылбекова. Саламатсыздарбы? Студияга кош келиңиздер. Саламатсыздарбы, рахмат. Чолпонай, Кундуз, биз бүгүн Кыргызстандын экологиялык проблемалары жөнүндө сөз кылалы деп турабыз. Бирок ушул теманы баштаардан мурда ушу сиздердин долбоорлор аркасында аткарылып келген иштер жөнүндө баштасак, Чолпонай, маегибизди сиз баштап берсеңиз. Саламатсызбы, Касиет. Чоң рахмат. Саламатсыздарбы, угуучулар. Биз ошо Айгине маданий изилдөө борбору дүйнөлүк экологиялык фонд аттуу фонд бар, ГЕФ деп аталат. Ошол фонддун Чакан гранттар программасынын алкагында биз бир долбоор жазганбыз. Бул долбоор болсо аталышы, мен сиздерге азыр окуп берсем, Кулун ата корогунун бий ар түрдүүлүктү жана жаратылышты сактоо үчүн салттык билим жана илимий ыкмаларды бириктирүү жана жергиликтүү адистер менен калктын билимин жогорулатуу аттуу долбоор. Бул Кулун ата коругу Ош областынын Каракулжа районундагы Көңдүк айылында жайгашкан. Биз ошо өзүбүздүн башка долбоорубуз менен ошо Кыргызстандагы касиеттүү жерлерди сактоо боюнча долбоорубуз менен ошол жерге барганбыз 2019-жылы. Ошол бизди корукта Кулун ата көлү деген көл бар. Ал болсо жергиликтүү жамааттын арасында касиеттүү көл болуп эсептелет. Бирок ошол касиеттүү көл ошо Кулун ата коругунун территориясында жайгашкан экен. Анан биз барганда Үч көлгө чейин барып, ошо Кулун атадагы жергиликтүү калктын жашоосун көрүп, ошо коруктун абалын көрүп, биз ошолорго жардам берүүдө бир долбоор жазганбыз. Ал долбоордун болсо ошо айылдагы экология проблемаларына байланыштуу жана ошол корукта иштеген адистердин, адамдардын техникалык жабдууларына жардам берүү. Азыр сиз айтып кетпедизби, ошо коруктун абалын көрүп, анан ушундай жардам берүү иштерин баштадык депчи. Чындыгында бизге угарман катары кызык болуп кетти. Коруктун абалы кандай? Негизи коруктун абалы мындай жаратылыш түрүндө абдан жакшы. Био ар түрдүүлүгү абдан бай. Ал жакта кумуш сонун бактар өсөт экен, кызыл кайың, ак кайың, дагы башка көп түрдүү. Анан кийин мисалы корук болгондон кийин алба адамдардан корголуп турат да, көп адам ака барбайт экен. Анткени мурунку убакта жаратылыштагы жаныбарлар атылып, бактарактары кесилип кеткенден баштап ошо корук жетекчиси Ушурекел 2004-жылдан бери ошо корукту уюштуруп келет экен. Бирок ошондон бери био ар түрдүүлүгү жакшы, бирок иштеген эгерлердин техникалык жабдуулары начар экен. Анткени алар коруктун ичинде мобилдик связь жок экен да. Тутум жок. Алар ал жакка болсо көл негизи коруктун тегереги абдан чоң болгондон кийин бири-бири менен байланыш жок. Адамдар ака эгерлер эмеге рейдке чыкканда 2 жумалап, 3 жумалап кетишет экен. Анан кийин сорсона болот да үй бүлөсү же байланыш жок болгондон кийин рациялары жок экен. Ошондой эле аяктын жаныбарларын караганга видео камералары дагы, фото ловушкалары дагы жок экен. Ошондуктан биз долбоордун алкагында аларга 5 фотоловушка алып бердик. Ошондой болуш керек экен. Төрт рация алып бергенбиз ошо эмелерге, эгерлерге. Жакшы. Азыр биз ошо долбоордун иштери туурасында да сүйлөшөбүз. Анан биздин бүгүнкү студиянын дагы бир коногу Кундуз эколог катары студияга келип отурасыз. Кундуз, негизи Кыргызстанда экологиялык кандай проблемалар бар? Сизде ойлонуп турган нерселер кайсылар? Саламатсыздарбы? Рахмат. Бул эми Кыргызстандын экологиялык көйгөйлөрү дүйнөлүк экологиялык көйгөйлөрүнө түздөн түз байланыш болот. Анткени азыр дүйнөдө көрүп жатабыз, климаттын өзгөрүшү, био ар түрдүүлүктүн азайышы ушул эң негизги мындай элдин астында болуп турган көйгөйлөр да. Эми климаттын өзгөрүшү Кыргызстандын контекстинде кандай билинет? Мисалы, ушул аба ырайынын өзгөрүшү жана башка био ар түрдүүлүктүн жоголушу да. Мурун ушул биз экспедициянын мисалында айтып кетсек, мурун айтып кетет түпкү элдер, ушул Көңдүктө жашап жаткан мурунку элдердин
айтуусу боюнча эгерде мурун аба ырайы же болбосо ар түрдүү жаратылыштын мындай көрүндүктөрү башкача болсо азыр ал өзгөрүп жатат да, терс жакка деп айтсак болот да. Анткени мындай кыргызда мындай сөздөр бар го, кыштын кыштай болгону жакшы, кыздын кыздай болгону жакшы, ошондой деп айтып кетишет. Бирок көңдүктө мисалы мындай өзгөрүүлөр болгон да. Кыш аябай жылуу, жайында болсо абдан мындай башкача бул темптери өзгөрүп жатат да. Ошонун мисалында биз билсек болот да. Ал кандай терс таасирге алып келиши мүмкүн? Экосистемалардын өзүлөрүнүн мындай адаттуу жашоосу бар да, ошолго терс таасир тийгизет да. Мисалы жан жаныбарлар болобу, өсүмдүктөргө болобу, ошолордун жоголушуна алып келинет. Азыр мисалы ошо сиз айтып атпайсызбы, кыштын кыштай болгону жакшы депчи. Чындан да бул ушул жылы кыш тез эле өтүп кеткендей болуп атат, бат эле жаз келип, мындай жаздын белгилери билинип атат да. Бул дагы бир нерседен кабар береби? Ооба, албетте. Анткени мындай дүйнө жүзүндө болгон мындай температура, жердин температурасы 1 градуска эле жылыса эле, бул мындай катастрофаларга алып келиши мүмкүн да. Мисалы наводнение, суунун төңкөрүлүшү же болбосо ледниктердин да эриши, ошолорго алып келгенде бул түздөн түз таасир этет да. Ушул аба ырайына, жыл мезгилдерине, анан биздин жерибизде жашаган бүт жандыктарга терс таасирин тийгизет. Ошого адаптация жана митигация болуш керек да. Мындай климаттын өзгөрүшүнө эмнелер себеп болуп атат, ошонун баарын карап чыгыш керек. Антропогендик факторлорунчу. Бул эми өзүнүн караганда естественный эле процесс болот, бирок антропогенный факторлор аябай көп да. Дүйнө жүзүндө бул жана заводдордун, жана ТНКлардын көбөйүшү, булгануу да. Мисалы Кыргызстанда кандай факторлор болушу мүмкүн? Эми Кыргызстанда чоң заводдор жок, бирок антропогендик факторду карап чыкканда абанын булганышы бул дагы бир түздөн түз таасир этет да. Абанын булганышы Бишкекте караганда абдан көп мындай причиналар көп. Анткени бул частный сектор, ТЭЦ жанагы элдин өзүнүн кишилердин өзүлөрүнүн туура эмес колдонушу да. Ушул тиричиликте ошол жаратылышты мындай жаратылышка терс таасир эткени менен ошол өзүнүн дагы ден соолугуна, өзүнүн жүрүм турушуна таасир этет да. Бир нерсе кошумча айтсам болобу? Ошол негизи антропогендик факторлордун ичинде ошо Кундуздун сөзүн кошумчалап кетсем, мисалы эми айыл жергесинде газ жок. Айыл жергесинде көбүнчө элдер көмүр колдонушат кышкы мезгилде. Анан ошо көмүрдүн зыяны көп элдерге билишпейт да. Анткени көмүрдү жакканда ыш учат, анан кийин көмүрдү жакканда түтүн чыккандан кийин ошо түтүндүн курамында мындай улуу заттар бар да. Ал болсо ошо абанын частицалары, ошо абанын ичине жанагы оор металлдарды ошо абага ошо түтүн менен кошо чыгып, ошо абанын бузулушуна түздөн түз таасир этет да. Анан эми айыл жергесинде көп адамдардын ошо экологиялык билиминин аздыгынан алар машинанын дөңгөлөгүн жагышат, мусор жагышат, пластикалар, жанагы пластик бөтөлкөлөрдү жагат, пластик пакеттерди жагышат. Эми биз той-пойлу абдан жакшы көргөндөн кийин кандай тойго барбайлы толтура пакет көтөрүп келебиз үйгө. Ал пакеттердин негизи чирибейт, анан кийин шамал менен кошо жалбырактай болуп ар кайсы жака учат. Аларды биз терип келип, анан кийин үйүбүздөн мончобуз болобу же печкабыз болобу же очогубуз болобу ошого жагабыз да. Бирок андан чыккан зыян заттар кандай биздин өпкөбүзгө, ошо биз жуткан абага кандай таасир берет, биз аны билбейбиз. Ошондуктан эң негизги бир факторлордун бири ошо адамдардын билимин жогорутууласакпы деп ойлогонбуз да. Ошо биздин долбоордун алкагында кайрадан айтып кетсем, ошо жергиликтүү калктарга маалымдоо, алардын билимин жогорулатуу алкагында ошо биз брошюра жазып чыкканбыз. Ошол эки брошюранын ичинде негизги бытовой мусордун биздин жашообузда кандай аны биз
кайра колдонууга болобу же болбосо колдонбоого болобу ошо шарттарын жазып кеткенбиз. Ким Кундуз айтып кетсе болот, аларды алып бергиликтүү калып кандай кабыл алды? Ошону дагы айтып кетейин дедим эле. Ушул көңдүккө барганда эң негизги биздин максат ушул тренинг аркылуу окуучуларга, ушул жанагы бизден чоң муундарга ушул экологиялык көйгөйлөр жөнүндө айтып, мындай биздин өзүнчө билимин жогорулатууга максат койгонбуз да. Бирок биз караганда мисалы окуучулар абдан бул маалыматтарды жакшы кабыл алышты да, мындай өзгөчө мындай кызыгуу мененчи. Ооба, ушундай көңдүктө кандай көйгөйлөр бар деген суроолор менен келгенбиз да. Биринчи, кандай экологиялык көйгөйлөр бар силердин оюңуздар боюнча деп айтканда, алар сразу эле тиги балыктардын жоголушу деп айтты да. Ал жерде мындай суу бар чоң, ошол жерде балыктардын азайышы деп айтышты да, кичинекей балдарчы. Анан силер кандай ушул маселени чечүү үчүн өзүңөр кандай мындай жасадыңар депчи, ошону сураганда алар айтты, биздин чоңдорубуз бата коюшкан дейт да балыктаргачы. Ошол балыктарды кармалабаш үчүн мындай салттуу бир усул да, салттуу усул, ушул жаратылышты коргоо боюнча салттуу усулдарды колдонуп, билимдерин көбөйтүп, ушул экологиялык көйгөйлөрдү чечүүгө бирден бир усул болуп саналат да. Анан ушул чоңдор менен сүйлөшүп жатканда дагы эми биздин мындай азыркы заманбап ушул экологиялык көйгөйлөр боюнча мындай тренингтерди өтүп атканда дагы ушул нерселерди эске салып коюш керек да. Билим, салттуулуктучу. Мындай биздин маданиятта бар да, ушул экологиялык көйгөйлөрдү чечүү биздин салттуу маданиятыбызда камтылып келген. Көп жылдан бери, тарыхыбыздан бери мындай үйдө да колдонуп жатканда же тышта бир нерселерди колдонуп жатканда биз өзүбүздүн мындай тарыхта калган адаттарыбыз бар да. Мисалы ушул ыйык жер деп ушинтип айтышат го, ыйык жерге мындай ыйык мамиле кылуу. Ушул усул аркылуу биз аларга ошону жеткизгенге аракет кылганбыз да. Жөн эле мынтип көрсөтүпчү, сиздер ушуну билесиздер, бул кандай бир заманбап усулдар эмес, бул өзүңүздөр мурунтан билип жүргөн нерселерди эле кайрадан колдонсоңуздар болот деп. Ушул көңдүк айылында ушул балыктан тышкары абдан көп сонун мисалдарды өзүмө алып келдим да. Анткени биз интервью алдык, ошо биз айымдардан алып жүрдүк. Анан айымдар өздөрү мындай үйүндө колдонуп жаткан эле усулдарды көпкөн да, ушул экологияга жакшы бир таасир эткенчи. Мисалы пластикти колдонбош үчүн мисалы айымдар мындай экономия түрүндө жанагы койдун ичек арасына, ичегисине майды сакташат экен да. Ал болсо биринчиден карынга. Бул деген биринчиден мындай пластикти колдонбойт, пластик жыйынтарды. Экинчиден бул эми как бы ушундай даамына дагы ушу таасир этет да. Анан көп дагы толтура бир мисалдарды айтып кетсе болот. Идиш жуурда дагы суунун аздыгы болот да. Суу эми алыста, коммуникация жок, канал жок. Ошон үчүн сууну үнөмдөө максатында дагы жана күрүчтү жууп туруп, күрүч суусун, күрүчтөн калган суусун жана идиштеги кара майлардын кетиргенге ошого колдонот да. Химикатты колдонбойбуз дейт да. Анткени эми кенен суу жок. Аны жакшылап чайкаш үчүн бизге химикатты колдонуу үчүн биз күрүчтүн суусун колдонгонго аракет кылабыз дейт да. Андан да башка толтура мындай сонун мисалдар айтып кетишкен. Жанагы боек кылып атканда, мындай шырдактарды жасап атканда, кол өнөрчүлүк менен алектенип атканда дагы натуралдык красительдерди колдонуу, боекторду. Пияздын эмесин кайнатып, ошону сары түскө айлантып, ошондой көп сонундай усулдар бар экен. Биздин салтыбызда ошону элдер дагы эле колдонуп келет экен да. Бирок ошону биз туура направлениясында айтып бергенге максат кылдык да. Демек биздин күнүмдүк жашоо шартыбызда эле ошо экологияны сактап калганга бир аракеттер бар экен да, Ооба, сөзсүз. Ошо Кундуздун сөзүн кошумчалап кетсем, ошо биздин негизги долбоордун максаты ошо
биздин маданиятыбызда сакталып калган салттык усулдар менен ошо азыркы күндөгү заманбап жана илимий усулдарды кошуп журултуп бир жаңы бир мындай багыт тапсакпы деген ойдо ушул экил долбоорду жаздык элек. Анткени ал жерде коруктуу болсо заманбап жаратылышты коргоо техникасы деп койсок болот. Анткени ал эми ошол жерде жашаган адамдардын күнүмдүк жашоосунда колдонгон усулдарды салттык усулдар деп айтып койсок болот да. Ошол эле Көңдүк элинде, ошо Көңдүк айылында бир эмес 5 касиеттүү жери бар да. Ал Кулун Ата көлү өзү 3 көлдөн турат. Бирок негизги Мазар көл деп биринчи көлүн айтышат. Ал Мазар көлүнүн дагы өзүнүн эмеси уламышы бар. Ошол эле көлдүн тегерегинде 9 булагы бар. Ал булактардын дагы адам денесине чыккан ар кандай кычыткы же жара бара ошол экилерге мындай дарылык касиети, ал суулардын дагы күчү чоң деп ошо жергиликтүү элдин ишениминде бар. Анан дагы айылдын ичинде Дары булак бар, бир Мазар булак бар, анан Кызыл Кайың деген кайың багы бар экен, 300 жылдык тарыхы менен. Ошол экил жерлерге мисалы эми ал жердеги адамдар зыярат кылып барганда зыяраттын өзүнүн жазылбаган, айтылбаган эрежелери бар. Ошол экил зыярат эрежелерин анан кийин ошол жерде жасалган ырым-чырымдардын эрежелери ошо салттык усул болуп өзү сакталат да. Анткени ал жерге барганда бул касиеттүү жерлер ал эмнени билдирет? Бул адамдардын аяр жаратылышка болгон аяр мамилеси, сууну булгаба, бакты кыркпа, жердеги анан кийин мындай катуу тепселебе, же болбосо ошол экил сен ал жерге кандай мамиле кылсаң, жаратылыш сага ошондой мамиле кылат деген кылымдардан бери сакталып калган салттуу билимдер бар да. Бул жаңы өсүп келаткан муунга дагы мындай окуу же жаратылышты коргоодо жакшы кандай десем, мисал жүрүм-турумун сапатын өстүрүүгө жакшы көмөк берет. Ошондуктан ошо негизги ошо долбоор ошо эки жакты журулуштуруп жаңы бир багытта иш алып баруу. Чындыгында мисалы сиздер айтып отурганда мен өзүм угарман катары дагы бир кызыктуу нерсени алдым десем болот. Мисалы жаңы күрүчтүн суусун биз анатына күрүчтү жууп туруп эле суусун төгүп коет эмеспизби? Анан жанагы буюм тайымдарды жууп калуу жакшы нерсе экен, химикаттарды колдонгондун ордуна, Так негизи ошо аймактар кантип тандалып алынды? Эмне үчүн биринчи ошо Кулун Ата коругунан баштадыңыздар деген суроо бар. Ал биз негизи Кулун Ата коругуна биз өзүбүздүн башында айтып кеткендей башка бир долбоорубуз бар. Бул Кыргызстандагы ыйык жерлерди тизмектөө. Ошол экенин алкагында эң алыскы жерлерди барып документтештирүү, сүрөттөрүн тартуу, видео кылуу тууралуу биз ошо Кулун Атага эмес, ошо Кулун Ата көлүн көргөнү барганбыз. Бирок ал корук экенин биз билген эмеспиз. Биз ал жерге оштон баргандан кийин жашай турган жер жок. Бизди алып барган ошо Кулун Ата коругунун эгерлердин башчысына үйүнө алып барды да. Анан кийин ошол жерге барып калып эле, анан алар менен сүйлөшүп калып, анан ал киши айтып калды, Кулун Атага кириш үчүн сиздердин немеңиздер бар болуш керек деп, разрешениеңер. Анан кийин биз кандай деп сурап калып, ошондон башталып калды да. Анан ал жерге барып биз чоң көлгө чейин барып 3-4 күн ошол жерде түнөп калып, анан кийин ошо элдин жашоосун көрүп, ошол жерде иштеген адамдардын окуяларын угуп, ошондуктан бир Көңдүк элине кандайдыр бир ошо корукка жардам берсекпи деген ой менен ойлонуп көрүп, анан ошо ГЭФтин чакан проект долбоорлорунун программасы жөнүндө угуп калып, анан долбоор жазганбыз. Ошол экил жергиликтүү элге ошол жерге барганда дагы ал жерде мындай чоң дарыя өтөт экен. Анан дарыяга биз илгери Кыргыздарда пластик жок болгон, анан кийин алар болсо эми мусорду дагы ошо кантип аларды кайра жоготуусун дагы көп жакшы билишпейт экен да, маалымат. Ошо чогулган мусорду ал дарыянын чекесине алып барып төгүп коюшат экен. Ал болсо дарыянын ичине кирип, анан кийин ылдый айылдар ошол жерден суу ичет да, дарыядан. Эми ал жерге барган мусордан алар суу алып ичишет экен да. Анан кийин кээ бирлери болсо, кээ бир адамдар нан жасаган очоктору бар да. Ошол эле жасаган очокторго мусор жагышат экен, кээ бирде чурпук табылбай калган кезде. Эми андан чыккан зыяндуу заттар нанга аралашып, анан аны жешет да, организмге кирет. Анан ошо байкап көрсөк, адамдар аны атайын деле жазабайт, просто алардын билими
жоктон келип чыккан натыйжа болуп калат экен да. Ошондуктан короо дагы жакшы болсо айыптан жаратылышы кооз жерде жашайт экен, бирок адамдардын билими аздыктан ошол экил жерлерге кандайдыр бир жардам берсекпи деген ой менен ошол долбоор келип чыккан. Анткени алардын өзүнүн күндү колдолгон усундары экологиялык мындай проблемаларды кескин түрдө чечүүгө жаратылган, бирок анарда алар андай ойдо ойлобой башка нерселерди колдонгондуктан биз ошол долбоорду ой келип чыккан. Кундуз мисалы Бишкектен деле бул жолу көп бактардын кыйылып атканын көрдүк. Алыс кетпей эле Вайнантоновкада быйыл 370 бак кыйылып кетти. Негизи ушундай көрүнүштөр аймактарда деле барбы? Себеби кыш келгенде баягы отунга деп жакшы өсүп аткан бактар кыйылып кетет эмеспи? Кантип күрөшсө болот бул маселе менен? Абдан жакшы суроо бердиңиз. Анткени мен өзүм Арча коомдук фондунда иштейм. Анан ушул бактарактар бул биздин эң негизги фокус да. Анткени мындай бактарактарды биз жөн эле декорация катары мындай таасир алабыз да. Бирок бактарактардын эң негизги мындай бизге болгон жакшы нерселери мындай выгода деп коет го, ошондой нерселер абдан көп. Мисалы жана кислородду, жанагы чаңды кармап калуу, температураны азайтышы, көптөгөн функциялар бар да бактардынчы. Эми айыл жергелеринде, мисалы менин оюм боюнча, мурунтан калган бизде ыйык бактар деп коет го, ошондой бактарга тескеринче мындай жакшы мамиле кылатпы деген ойдомун да, чем биздин шаарга карагандачы. Анткени мындай юридикалык жактан эч кандай мындай мыйзамдар жок экен да, бактарды сактап калуу боюнчачы. Ошондуктан биз азыр 2 жыл бою экологдор менен биргеликте ушул бактарактарды Кыргызстан боюнча бүт аймактарында бактарактарды сактап калуу үчүн юридикалык мыйзамды кабыл алганга мындай жаздык да, мыйзам долбоорун. Депутат жогорку кеңеште бул азыр каралып жатат. Ал ушул мыйзамга ылайыктуу ар бир региондордо мындай собственник болобу, частный же болбосо мамлекеттик болобу, ал бак отургузганга абзел да. Өзүнүн короосунда болобу же өзүнүн көчөсүндө болобу, ошол жерде бир проценттик маселеде ошол бактарды отургузуп, ушул шаарыбызды же болбосо бүт өлкөлөрүбүздөгү жолдорду же аймактарда ушул бактар болушуна мындай түрткү болот да, биздин оюбуздачы. Эми эң негизги бул ушул бактарга болгон мындай мамиле. Көңдүктө айта кетсем, көңдүктө мындай кайын абдан көп өсөт экен. Анткени дарыянын четинде кайындар көп өсөт да, сууну жакшы көрүшөт. Ошондуктан кайындар көп болчу. Анан ал жерде чолпон эже айтып кетти, 300 жылдык бир кайын бар экен. Бул абдан мындай бир аябай чоң да, аябай мындай бактарды көргөн эмесмин. Анан ошол кайынга абдан жакшы мамиле кылынат элдердин арасында. Эми от жакканга эми туура айтасыздар, анысы дагы бар, бирок эң негизинен ушундай бир шаарларга салыштырмалуу кичине мындай ыйык мамилеси дагы көрүнөт да, жергиликтүү калктынчы. Классификациялаганда ал эмнени билдирет? Ошо өкмөт өзүнө жоопкерчилик алат да, ошо кыргыз элинин бейзаттык маданий мурасын сактоодо биз ошо жардам беребиз, сактайбыз деген эмесин милдетин алган. Ошол эркинде биз ошо 15 жылдан бери ошо изилдеп келатканда Кыргызстанда 1233 ыйык жердин тизмесин түзүп чыктык. Алардын сүрөтүн, алардын эмесин түзүлүшүн, келип чыккан уламышын, ошол экил жерлердин ичинде ыйык касиеттүү бактар дагы бар. Ошол экил конвенциянын алкагында өлкөнүн өзүнүн тизмеси бар, бейзаттык маданий мурас тизмеси. Ошол экилге биз бул жерлердин баардыгын киргиздик. Ошол экил жерлерде жасалган ырым-жырымдардын тизмесин дагы киргиздик. Ошол эки киргизген тизменин алкагында ошол экил касиеттүү жерлер сакталып калышы керек да. Анан ошол эки 1233
жердин ичинде көптөгөн бактар бар. Бир эле Көңдүктө эмес, Кыргызстандын бардык 7 дубанында. Ошондо анын ичинде биз санаган жокпуз канча ыйык бак бар экенин. Бирок алардын саны абдан көп. Ошонун ичинен дагы ошо конвенциянын алкагында ал жерлер дагы сакталып калат деген чоң үмүтүбүз бар. Бирок негизи ошо Көңдүктө айылдын ичинде 1-300 жылдык аны кызыл кайың, бир өзү кыргызча кызыл кайың болот, ак кайың болот. Ак кайың. Бирок ал ак кайың эмес, кызыл кайың экен. Бирок ошол жанакы жолдо айылдан чыгып көлгө баратканда, көлдүн ошо коруктун ичинде андай бактардын абдан көп экен да. 600 жылдык тарыхы бар, 500 жылдык тарыхы бар. Ошо бизде алып барган адам ошо бул мындай деп айтып берди. Ал бактардын чоңдугу, мындай кооздугу укмуш түрдө. Анан ошо экени көрүп, элдер ага мындай тазим кылып, мындай көп кыйбайт экен да. Мындай дүмүрлөрү чирип калган дүмүрлөр болсо, ошол экелерден алып барып, анан күнүмдүк турмушунда колдонушат экен. Ошол конвенциянын алкагында буюрса, ошо жерлерибиз сакталып калат деген чоң үмүтүбүз бар. Анан сиздер ошо Ош областынын Көңдүк айылынан баштадыңыздар, ошол долбоордо Кулун ата коругунан башталды. Бул жанакы Гефтин долбоору. Дагы башка аймактарда уланабы деген суроо бар да. Негизи Кыргызстандын көп жери экологиялык баягы кароого муктаждай сезилет. Сөзсүз, негизи ошо биз Көңдүктөн баштадык. Анан бул ошо жыйынтыгында чыгара турган бир натыйжа бул китеп. Ал китепте болсо ошо болгон салттык усулдардын тизмеси, аны жергиликтүү калк кандай колдонот, жергиликтүү калк негизи жаратылышты кандай коргойт, ошорекиндей эле илимий заманбап усулдардын тизмеси, алар кандай колдонот, азыркы экологиялык көйгөйлөр тууралуу бир чоң жакшынакай китеп чыгарсак деп ойлоп жатабыз. Ал окуу куралы катары бул Көңдүк элине, анан Көңдүктүн мектебине гана эмес, Кыргызстандын болгон бардык жерлерине, элине, окуучуларына колдонмо курал катары. Ошолердин алкагында дагы буюрса бул долбоорлор, Гефтин чакан долбоорлор программасы уланса, дагы башка жерлерде ошолердей сыяктуу долбоор кылсак деген ойлорубуз бар. Кундуз, сизге суроо узатайын деп жатам. Жогоруда техникалык жабдыктар берилген боюнча айтып калдыңыздар, фотокамералар мен түшүнгөн боюнча, фотоловушкалар ошол коюлган экен. Ошол фотоловушкаларга кандай жандыктарбы, балким айбанаттарбы же эмнелер түшүп атат көрүүгө болобу? Эми мен бул долбоордун ушул фотоловушка жөнүндө айта албайм, бирок эми эмнеге ошолор колдонулат, ошону айта кетсем, эми жана жапайы жаратылышта көптөгөн мындай мониторинг кылуу керек да. Ушул жаныбарлардын саналышы же болбосо ушул көбүнчө мисалы акыл бирдин саналышына биз мониторинг жүргүзүлүп келет Кыргызстанда. Жана аюулар, жапайы мындай кызыл китепке кирген жаныбарлар азыр мындай бир коркунучта турбайбы? Охота көп, мындай браконьерлер көп. Ошону дагы алдын алыш үчүн ушундай фотокамералар коюлат да, жапайы точкаларда. Аларды мындай фотоловушка менен карап турушат да, мониторинг аркылуучу. Эми тескеринче дагы мындай бизде дагы мындай бир терс практикалар болуп келет. Охотниктер ошолорду коюп туруп мониторинг кылышат да, кайсыл жерлерде кайсыл эми жаратылыш аябай чоң да, ошолордун мындай локациясын билип алышат да. Бизге болсо ушул мониторинг катары керек да, эгерлерге, жанагы коруктарга ошондой нерселерге техникалык жабдык катары абзел да. Бирок ушул проект боюнча чолпон эже көбүрөөк айта кетет болуш керек. Ошо негизи тактап кетсем, биз 4 фотоловушка, 4 рация алып бериптирбиз. Ошо экел фотоловушкаларды долбоордун алкагында майга чейин коюлуп бүтүш керек. Анткени кыш убагында берип калдык, 20-жылы бул пандемияга байланыштуу биз фотоловушкаларды заказ бергенден кийин көпкө күтүп калдык. Анан аларга жеткизгенден кийин ошо аба ырайына байланыштуу аларды алып барып койгон жок. Анткени биз барганда айтып берген маалыматка караганда, коруктун ичинде
жапайы аюулар, күрөң аюулардын саны көп экен. Ошондой эле акыл бирс элбирстин дагы саны анча мынча саны бар экен. Анан Марко Полонун саны абдан көп экен. Архар деп коет го кыргызча. Анан кийин кийиктердин, тоо эчкилердин сандары абдан көп. Анан кийин биз негизи ошо аюулар менен акыл бирстин фотоловушка түшүп калышын абдан каалаганбыз да, анткени алардын саны азыркы убакта абдан аз эмеспи. Анан ошон үчүн ал фотоловушкаларды булар бийик жерлерге коюш керек болчу да. Аны деген бул жазында, анан жай мезгилинде баягы жол ачылганда барып коюуга гана мүмкүн болот. Ошондуктан бир апрель майдын ичине чейин аларды коюп бүтүш керек. Анан буюрса биздин ошо максатыбыз коюлгандан кийин бир кандай бир убакыттын ичинде сүрөттөр түшүп калса, ошол экелерди баягы китептин ичине киргизсекпи деген оюбуз бар. Ага жетебиз деген үмүтүбүз чоң. Буюрса. Себеби дегенде ушундай сүрөттөрдү көргөндө баягы чын эле өзүңдүн өлкөңдөгү экология менен сыймыктанып, дагы анда коргогуң келген бир сезимдер пайда болот экен да. Ошол себептен бул алардын сүрөттөрү балким китеп бетине же социалдык тармактарга же сайтыңыздарга да жарыяланса, сонун болмок деген оюм бар да. Ооба, жакшы болмок ошол. Эфирибиз жыйынтыкталып баратат. Кундуз, негизи ар бир адам өзүбүз экологияга кандай салым кошо алабыз, эмне кылышыбыз керек, себеби уже жаз келатат. Биз жазында кандай өзүбүздүн жүрүм турум адаттарыбыз менен баягы өзүбүздүн атолдук милдетибизди аткара алабыз. Рахмат, абдан жакшы суроо. Ушул суроого мен көптөн бери өзүмө дагы жоопторду издеп келем. Анан биздин улуу экологубуз бар, Эмиль Шукуров. Ошонун бир жакшы китеби бар да. Маданият, жаратылыш жана адам деп айтылат. Ушул ушул экологиялык көйгөйлөр деп айтып келебиз. Ушундай көп мындай татаал суроолор жаралат го. Ошондо мындай жоопту биз маданияттан издесекпи деген мындай өзүмдүн оюм бар да. Анткени бүт нерселер маданияттан болуп келет, тарбиядан болуп келет. Жаратылышка болгон мамиле, өзүңдүн мындай айлана курчап турган чөйрөбүзгө мамиле бүт биздин тарбиябыздан, маданиятыбыздан келет. Ошондуктан менин мындай эң негизги сөзүм ушул жаратылышты ойлонуп баштаганда өзүбүздүн маданиятыбызды жогорултушубуз керек деп ошондой ойдомун да. Эфир соңунда Чолпон ай сизге дагы бир сөз берели, балким коомго, элибизге кайрылууңуз болсо, эркин микрофон. Рахмат. Мен ошо Кундуздун сиз Кундузга берген суроону улантып кетет элем. Көп жылдан бери ошо көчөдө көргөн жанагы мусорлар мени абдан жүрөгүмдү оорутат десем болот. Анткени мындай жаратылыш таза болсун деп ойлойсуң да. Көп башка өлкөлөргө барганда алардын тазалыгына абдан суктанам. Бирок өзүмдүн мисалымда, мисалы мен пластик бөтөлкө болобу же желим бөтөлкө болобу же желим пакет болобу колдонбогонго аракет кылам. Ошол эриге мен көп элди чакырат элем да. Ал эми пластик эң кичине дегенде эле 100 жылдан баштап 500 жылга чейин чирибейт да, ошол жерде жата берет. Анан кийин ошондуктан кичинекей илгери биздин апаларыбыз баштыкча тигип алчу эле да, картошка салганга, жашылча салганга же жемиш салганга. Ошол экиндейлерди өзүңөр менен алып алсаңар магазинге, аяктан пакет албай, ошол экиге салып үйүңөргө алып келсеңер, пакет да азаят, өзүңөрдүн дагы мындай тазалыкты да сактаганга жакшы болот да. Ошон үчүн мен жаныма дайыма кичинекей баштыкчаларым бар, аларды чоң баштыкчама салам. Желим бөтөлкө албайм, суумду жаныма алып алам дайыма. Анан мындай кофе же чай алганга дагы, алып чыкканга желим эмеге албаганга дайыма аракеттенем. Ошентип кызымды да тарбиялайм. Жанымдагы кишилерге дагы, үй бүлөмө дагы айтып, ушундай жаратылышты коргоодо ошол экиге мындай кандай десемиз, кичинекей салымымды кошконго аракет кылам. Ошондуктан экологиялык билимибизди жогортуулатып, анан айлана чөйрөбүзгө өзүбүздүн үйүбүздөгүдөй мамиле кылсак, эшикке дагы, ошондо өзүбүз дагы тазарабыз, жана жерибиз да тазарат деген ойдомун. Ошого элди да чакырат элем. Чоң рахмат. Менен биз эфирибизди жыйынтыктайбыз. Бүгүнкү эфир аркылуу биз кандайдыр бир деңгээлде экологияга аз да болсо салым кошо алдык деген ишенимдемин. Урматтуу көрөрмандар, Эл Собол көрсөтүүсү жана радио уктуруусунда Кыргызстандын экологиялык проблемалары жана
элдин саламаттыгы туурасында сөз кылдык. Студиябыздын коноктору Айгине маданий изилдөө борборунун долбоор жетекчиси Чолпонай Усубалиева Гүрүшүк жана Арча коомдук фондунун долбоор адиси Кундуз Адылбекова болду. Сиздерге убактыңыздарды бөлүп биздин эфирге келгениңиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Ал эми көрөрмандар, жалпыңыздарга эс алуу күнүңүздөр жагымдуу өтсүн демекчибиз жана кийинки эфирлерден көрүшкөнчө.